Assalamu alaikum. Урматтуу иранский камин колдонуучулар. Бул жакта бизде кичинекейлери, чоңдору, адан да чоң ар түрдүү. Хотя бы булардын баарынын иштеш механизм бирдей болот. Мен силерге азыр глобальный проблема болуп жаткан газ, природный газда негизи көп болот. Эмеден магистральный газ деп да коет. Ошодо давление слабый болгондо газ өчүп кала турган болсо, же жакшы күйбөй кала турган болсо, бул жака шланганы улап, ал жака турбаны улаганыңызда. Мен сизге азыр секретин бир аз көрсөтүп берейин. Бул жактан бул крышканы чыгарасыз. Крышканы чыгарганыңыздан кийин бул эменде тартсаңыз чыгат рычаг. Рычагды ордунан чыгарасыз. Чыгарганда бул жерде байкасаңыз 3 эме бар. Бураганга. Бул жактыкы воздуктун, анан бул жерде давление, анан бул жер газдыкы болот. Ушуну сиз газ эгер слабый боло турган болсо, природный газда монтип оборот 3-4 оборотко чейин чыгара эметип койсоңуз болот. Бурап койсоңуз болот. Чтоб сиз канча бураганыңызды билгендей болуңуз. Себеби газ баллонда давление бийик болот. Анда наоборот азартсаңыз газдын расходу азаят. Эми көбөйткөнүңүздөн кийин бул жактан кайра эмени коёсуз. Так. Азыр койдуңуз. Ордуна келтирип коюңуз. Эми кылганыңызда күйгүзгөндө биринчи муну басасыз. Шылчокко чейин 10 секунд, шылчокко чейин 10 секунд күтөсүз. Күткөндөн кийин тетиги могу жерден эмени карап турасыз. Тешикти карап, ошол жерден газ күйгөнү көрүнүп туруш керек. Анан бул жактан газ күйгөнү көрүнүп туруш керек. Эгер көрүнбөсө деле, ошону басып туруп күтөсүз 10 секунд, анан кийин тырс күйдү. Мен азыр бир аз тезирээк кылып атам, 10 секунд күтпөйлү. Кылгандан кийин кармап турасыз, коюп жибербейсиз. Акырын коюп сол жака кайра бурап, бир аз көтөрөбүз. Буралганга чейин акырын көтөрүп барып туруп, бул жака кылсаңыз, анан кийин өзү көбөйөт. Эми ошондо да болбой турган болсо, анда могул жерде эгер сиз байкасаңыз, кээде заводской болуп калат. Могул жерде 2 болтуну бошотсоңуз, 2 болтуну бошотуп туруп, кээде болот, ошону сайылганын наоборот кылып туруп, монтип сайып коет. Негизинен бул мындай кыйгач туруш керек. Основной эмеге, каминге түзөлүп туруш керек. Эгер бул мындай түз туруп кала турган болсо, бул күйүп, кайра өчүп кала берет, жакшы күйбөйт. Ошон үчүн муну бир аз кыйгач кылып туруп коюшуңуз керек. Наоборот койсоңуз деле болот, түз мындай койсоңуз деле болот. Бул жерде бул үстүңкү эмеси шланга зажигалканыкы, бул жерден газовый поток, ылдыйына терморегулятордуку болот. Үчөө. Ошону сиз наоборот кылып койсоңуз деле кыйгач кылып коюшуңуз керек. Эгер көңүл булган болсоңуз, могу жерде бир аз кыйгач болуп туруш керек мына. Эгер жакшы болбой аткан болсо, ошону чыгарып, кайра көбүрөөк бурап туруп, кайра сайып койсоңуз болот. Болгон жери ушул. Анан калган жерине бул жактан болуттарыны, эмелерини, башкаларını тийбеңиз. Эгер кыла турган болсоң бурасаңыз деле, кайра ордуна келтирип койгонго аракет кылыңыз. Ушул.